Супара Чункурчак байыркы кыргыз элинин маданиятын турмуш тиричилигин камтыган Кыргызстандагы бирден бир этнографиялык комплекс. Этнокомплекстин архитектурасы, жасалгасы, бозуй, таш коргон үйлөрдүн шөкөттөрүшү, коноктосу аземи. Мунун баары азыркы замандаштарга эзелки бабалардын жашоо шарттарын элестетет. Үч кабаттуу бозуй рестораны кадимки таш, чопо, жыгач, камыш өңдүү нукура табигый материалдар менен жасалып этностилде. Даамдуу тамактануудан тышкары бул жайлар байыркы кыргыздардын жашоо турмушуна сүңгүп келип, ошолор жашаган доорду кайрадан баштан кечирүүгө жардамын берет. Мына ушул баш калаадан 40 чакырым алыстыкта жайгашкан Супара Чуңкурчак этнокомплекси быйыл өзүнүн 5 жылдыгын белгилеп жатат. Бишкек шаарынан 40 чакырым алыстыкта жайгашкан Супара Чуңкурчак этнокомплексинин түзүлгөнүнө быйыл 5 жыл. Деңиз деңгээлинен 2300 метр бийиктикте жайгашкан этнокомплекс көрүнүктүү, сапаттуу жана баардык шарттар бар эс алуучу жайлардын бири. Этнокомплекс карагайлуу бийик тоолор менен курчалып, жер алдынан чыккан булак суусу, жаратылыш климаты жана таза абасы менен башкалардан айырмаланып, адамдардын эс алуусуна оң таасирин тийгизет. Бул жайда толук шарттар бар ар кандай категорияда бөлмөлөр каралган. Алар стандарттык люкс, жарым люкс номерлерде бөлүнүп, учурдун талабына жооп берет. Андан сырткары балдар үчүн атайын ойноочу жайлар, ден соолукту чыңдоочу спорттук аянтчалары да бар. Ушу 5 жыл ичинде аябай көп башка мамлекеттен келген чет элдик туристтерди дагы тостук. Өлкөнүн өкмөттүн деңгээлиндеги чоң-чоң делегацияларды тостук. Бул жерде ички туризм боюнча дагы көлдөн, Ош тараптан, Нарын тараптан ошо биз жөнүндө бир маалыматтарды угушуп, Табылдата жөнүндө роликтерди, сюжеттерди көрүшүп, анан абдан кызыгып, кызыгуу менен ички туризм боюнча деле аябай көп коноктор келип турат. Бул жайга жаңы ачылган кезде чет мамлекеттерден саналуу гана эс алуучулар келген болсо, бүгүнкү күндө 80 ашык өлкөдөн адамдар келип дем алууда. Алардын басымдуу бөлүгүн Россия, Казакстан, Германия, Корея жана Араб өлкөлөрүнөн келген меймандар түзөт. Этнокомплекс жыл сайын жайкы сезондо май айынан тарта сентябрга чейин эс алуучулар үчүн эшигин ачат. Эми бул шарттар боюнча экөө бирдей эле, бир гана бул экөөнүн планировкасы эки башка, бирөөсү бешиктин кадимки эле биздин кыргыздын бешигинин стилинде, бирөөсү болсо кадимки кыргыз боз үй кичине заманбап кылып проектиленген. Анан бул жакта ошол лоджасынан айлана укмуштуу дайым кооз тетиги мөңгү баары жогу көрүнүп турат. Ошол айырмасы ошол, бирок бозуй отелде көбүрөөк калгандар көп. Эс алуу комплексинде бүгүнкү күнгө чейин кыргыздын улуттук салт санасы, үрп адаты менен маданиятына олуттуу көңүл бурулуп келет. Адегенде атайын чет өлкөдөн келип эс алып жаткандарга ордо, тогуз коргол, аркан тартыш сыяктуу кыргыздын улуттук оюндарын ойнотуу, ат миндирип саякат жасоо жана улуттук ыр күйүнүн коштосунда чакан концерттер тууланат. Тоонун боорунда орун алган этнокомплекстин архитектурасы да өзгөчө. Тамактануучу жайдын эмеректеринен тарта ал тургай дааратканаларга чейин этностилде жасалган. Ал эми эс алуучуларды тейлеп жаткан улан кыздар дагы улуттук тариздеги кийимдерди кийип кызмат көрсөтөт. Ар жуманын соңунда 6-чы дем алыш күндөрү манасчы Замирбек Баялиев чет өлкөдөн келген меймандарга эртеден кечке чейин манас айтып берет. Муну менен бир жылда 100 күн манас айтылып, бир күндө 2000 ашык адам манас угат. Алгач бул жерге келген конокторго биз тасмаларды көрсөтөбүз. Саяк Багарлаевдин видео тасмасын, документальный фильмдерин, Сагын Борозбаков жөнүндө айтылган фильмдерди, Манас жөнүндөгү фильмдерди кыскача көрсөтүп, Чыңгыз Айтматовдун Манас жөнүндөгү ой толгоолорун, анан ошентип жүрүп отуруп коноктордун баардыгы ынанып, таасирленип калганда, анан жандуу Манас айтып беребиз. Анан суроолоруна жооп беребиз. Супара Чуңкурчак этнокомплексинде тойлорду жана башка мааракелерди белгилөө да салтка айланган. Анткени бул үчүн 300-400 орундук кең залдар да каралган. Андан сырткары делегацияларды тосуу мамлекеттик деңгээлдеги иш-чаралар дагы өткөрүлүп келет. Айдар Темиралиев, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.